Кечээ ошондой чала тирүү болуп калган кезимде ким коргоп чыкты эле? Мына ошол жерде жаткан, ушул жерде жашаган Ноокен менен Майлуу-Суунун эли, Бишкекте саясатчылар, биз чыктык эле коргоп. А бүгүн келип эмне болуп атасың? Генералдын канча жүзү болуш керек? Мен мына ушул сөздөрдү жакшынакай кылып айтайын дегенде көрүп атасыздар. Атамбаев айтып атат, эч кандай баягы административдик ресурс колдонбойт дейт. Сооронбай дейт, жөнөкөй бир эл катары талапкер болуп жүрөт дейт. Жөнөкөй талапкер болсо, мына Мелиса алдында ГАИ пух жеп жүрөбү, айткыла мага. Мамлекеттин эсебинен кайтарып жүргөн азаматтар эмне кылып жүрүшөт? Кайдан жүрөт алар? Ким төлөп берип атат ага акчасын? Мына Ноокендин тоокканасына чейин сүрөттөр илинип турат. Аны ким төлөп атат, Сооронбай? Элдин акчасы. Эртең тоокканадан алып туалетин ороп коет ошол сүрөтүң менен. Менин сүрөтүм жок эч бир жерде. Билесиздерби? Менин сүрөтүм сиздердин жүрөгүңүздөрдө. Мен толук сиздердин. Мен Алла буюрса, Алла насип кылса, 15 октябрдан баштап булардын сүрөттөрү менен, Кудай кааласа, силер чөп жабасыңар, көмүр жабасыңар, башка бир тамчы өткөн жерди түздөйсүңөр. Иншалла, сиздердин жүрөгүңүздөрдө түбөлүккө кала турган жүрөк бул Адахан Мадумаровдун жүрөгү.